Папа. Болдум, күйүп алдым, шириним, жаным, аш болдум. Бир көргөндө тартып алган, чырайына жакын жан болдум, жарып чачкан ай болдум, айлана толо гүл болдум, от болдум, күй болдум, шириним, жаным, аш болдум. Бир көргөндө тартып алган, чырайына жакын жаз болдум, жайлана толо гүл болдум, от болдум, күй болдум, шириним, жаным, аш болдум. Бир көргөндө тартып алган, чырайына жакын жан болдум, айлана толо гүл болдум. Биз мындай кылабыз да, Соор Разаковго барабыз, Разаковдон кийин автобусга отурабыз, автобуста анан уягы болобу, анан Ошко болобу машинада. Болот. Болду. Түнү менен болот. Болду. Анан бүрсү күнү эртең эрте келип каласыңар. Эми обедтерге келсеңер керек. Обедтерге сага жетип барам да, жаным. Жок, мына сизди сүйүп калган, эми сиз эмне кыласыз, Айка эже, сизге суроо да. Сүйөм да. Эмне деген суроо эми? Мен кантип түшүндүрөм? Мен жок, сизди сүйүп калдым мен, ладно, мен аралашпайын анда. Сен мени азыр мына элдердин ичинде мени жерге салып Деп кой, болду. Жок, андай эмес. Билесиңби, Андай азыр эмес. жердегилер мага эмне деп жазып атат мынияктагылар? Бая бир чала молдо келип алып, сен жарым нике өттүң деп атат. Анда Халима дагы өтүптүр да. Жок, Өткүр акеге Жок, жок, төрт жок, нике, жок. төрт нике байланды деп бирөө чалып айткан мага өткөндө. Тарата албай антип окуган молдоңор мага кереги жок антип. Антип жазбагыла мага. Сизге бир доверенно таап берет Айка эже өзү, а? Карындаш кылып алыңыз, а? Жакшы эл менен сүйлөшүп, Ошондойбу? Зорунан таап берет сизге. Болду, анда карындашым болосуң. Өзүң тийбейсиңби өзүң? Точно. Бул мужик, бул мунун да балалуу болгусу келет, бала чакалуу болгусу келет. Булам ишенип алды. Эртең ушу баланы алдап тийбей койсоңор, экөөңдү сотко берем, айткан эркекчи. Ушу балага кошо заявление жазам. Чалабыз, чакырабыз, давай. Келесиң. Сизге бир тополоң кылып, Жалал Абадты бир тополоң кылып бер. Андай дебеңиз, Өткүр аке, андай дебеңиз. Акбала байке, эми мен айтайын, хайппы, хайп эмеспи, бирок Өткүр акеге жакшы мындай дасторкон кылып тосуп алды. Эми мен ал жагына баягы хайп. Бул Өткүр хайпты түшүнбөйт, хайп сурайм. Хайп деген эмне? Машак деген да. А, ошондой. Хайп деген, Өткүр, хайп, бул акылдуу бала. Хайп деген мындай: сен азыр Кыргызстанда звезда болуп, сенде актив көп болуп атат да. Хайп деген ошо сен активи жок, баягы эки үч адам отурганда сенин алдыңа, жаныңа жетип барып болуш керек бул жерде. Ол нерсе проблема ойнобойт бул жерде. Проблема ойно. Молодец. Жок, Акбала байке, мындай да, бул жерде эл анан кандай десем, жакшы эле Айка эжени дагы колдоп атат. Анан Айка эже бияка көп жакшылыктарды кылды, анан биз анын баарын хайп деп айта албайбыз да, туурабы? Мен эми андай нерсеге аралашпай эле коеюн, бирок жакшы Өткүр акени сыйлап олтурушту да ал жерге баргандачы. Короче, Өткүр, байланышта мен друзья кошпой бир бала болуп ая, мен бирок родной ишенбейм да. Айка дагы жана Эрке да сага тийип кетишине мен 100% ишенбейм, родной. Бул жөн эле сени башың гаңгырат, бирок башың гаңгыратпай эле мына. Айка бой дедим. Айкага айтыңыз эми, Айка локти кусаю, все, мен Халиманыкымын деп айт. Айканын жүгөргөн бар көп. Көп болду. Халиманы сүйөм, Халима жүрөгүмө ээлеп кетти. Ана мен Бишкекке барып келдим, анан Бишкектен келдим, ана Сиз Бишкектесиз. Бишкектен. Мен Бишкектен. Кийимдер жарашты, калпак кандай? Вай, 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 калпагыңыз кымбат калпак го, не Америкадан салган калпактар окшойт. Болду, сага. Мага эмне алып келесиз, э? Мага эртең экөөбүз жолуксак, каяка барабыз? Гүл алып барам. Акылы узун гүл алып барам. Сен ашты кылып чакырып турасың. Кандайсың, Калима, зорбусуң? Өткүр ака, мен эртең өө тура багынтип өө турган болсоңуз, мен сиз менен жолукпайм. Майли, майли. Өппөйсүңбү мен жолуксам сиз менен? Айта бериң, катуу сүйлөсөңүз, катуу сүйлөсөңүз угулат. Өтө адамдар, 500 адам карап отур. Уят болот, уят болот. Ошко барганда сен Эмне кыласыз? Ачыгын айтың, азыр айтың. Мен баягы, мен Сыймык, Кадырали, Нуркилес, неме, Алмаз деген бала, ошолор эле чай ичтик биз. Ар ким кыздарга барса, ар ким менен мынтип жеп отура бериң, болуппу? Бир нерсесин Ой. кошуп берип койсо, өлдүңүз, өлдүңүз. Ошол үчүн пожизненно ошонун кулу болосуз. Күчүк, күчүк десе, тук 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 деп барасыз. Жок, барбайм, барбайм, жан. Эртеден баштап только сен кирип тур, башкасыга барбайм. Эркекче сөз берем. Сен кирбей Сиз кой. эркек болуп калдыңызбы? Мен бара бердим да. Сен күнүгө киргениңде мен барбай дедим. Эмнеге күнүгө кирбейсиң? Эртеден баштап күнүгө эфирге кирип турасыңбы? Башкасыга мен барбайм. Болду. Молодец. Ал. Сага алеги, сага досторум алеги ата көйнөктөрдү даярдап келатат экен. Энди кудай кааласа, үйдү баштайбыз деп келатат, жаным. Эрке каякта, Эрке, жаным? Качан баштайсыз? Энди Үйдү? М. Үйдү бар. Шанс берем. Сага битта шанс, карындашым, дең. Сага битта шанс, карындаш. Жолдо остановкада туруп тур дең. Остановкада туруп турган да, Эрке. Битте эле шанс бар дең. 5 секунд нар жакты карадың, мени таппай каласың деп айтың. Айтың, өткүрө ой. 5 секунд таппай каласың. Мынтип айтың да, 5 секунд нар жакта эле карасаң болду, мени таппай каласың. 5 секунд нар жакта эле карасаң, мени таппай каласың. Сага битта шансың бар дең. Шансың бар, битта шансың. Эртең коесуң. Я женат. Халима апама дейм, апама дейм. Жанара. Жанара. Жанара, Жанара. Шашпаң азыр, сизди азыр. Кана, Айга эже, кана? Эфирдеби, туугандар, кошоюнчу, чё-то өткөрүп атасыз. Азизеге эже болгондо айрыйт эле да азырчы. Айка жок, кошо албайсың. Тандап кетесизби? Жок. Кошчу, кимсиз? Айтың, ошентип айтың, Айзеректен коркпоң, мен жаныңызда турам. Бош менен баткен мындай жакын, мен өтө коем. Айзерек уу нар жакта бул. Сизге 2 саат, мен сиз кетсеңиз кийин аркаңыздан барып турам, үйүңүзгө барып, чогулуп, продуктар таштап, көрүп алсам үйүңүздү бир элечи, өтө берем ошол жаккачы. Чалайынчы. Чалам азыр, чалам азыр, карап. Азыр элдер да, адамдар да. Мен сизди Немеге чалат? бери алып барып Олай эмес. Ошого чалат. Рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы. Кеттиңиз. Кетип калдыңызбы уже? Жок, кеткеним жок. Мен А, айылдамын. коңуз. Мен айылдамын, айылда. Сиз экөөбүз сүйлөшөбүз деп сүйлөшпөй калдык да, э? Сиз жай эле кеттиңизби же срочно кетип калдыңызбы? Жай эле кеттим. Качан кайтып келесиз? Эме кылам. Атың эмне сен? Болуп атат. Атың ким сен? Кайрадан таанышып коелу. Элис, Элисми? Фелисби, Фелис. Каерден болосуң сен? Бишкектенби? Кайсы жердик кыздар жагат сизге? Бишкектик, бишкектик, а? Бишкектик кыздар жагабы? Жагат. Айтыңыз анда, бишкектик кыздар жагат. Бишкек кыздар жагат, Бишкектин кыздары. Жактыбы сизге Бишкек? Жакты. Кеттик өткөрүп атат. Кеттик. Бишкекке барабызбы дейм. Энди Сиз барбайбыз. убакыт таба албай калдыңыз го, убакыт таба албай койдуңуз го мага. Убакыт таба албай койдум, сен чалбай койдуң. Биз ала албай калдык. Сизге айтпадым элем эме деп, убактыңыз болгондо мага заранее жазып коюңуз депчи. Энди күнүгө чыгып тургун, батылга келип тургун. Ойноп турайык. Сиз чакырсаңыз, келип турам. Чыгабызбы? Анан, Өткүрбек байке. Эмне болуп иштейсиң? Кийим тиге бересиңби? Мен эмне болуп иштейм?